Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү. Менде биринчи суроо. Мына өзү бюджет өзү ушул салыктан куралат да, туурабы? Анан Сапар Жумакатович айтсаңыз мынакей. Быйылкы жылы апрель айында Кыргыз темир жолунда тендер болуп, 150 вагонго тендер утушканда бир фирмачы. Мына бүгүнкүгө чейин вагон жок. Түштүктө мына Өзбекстан менен алака жакшы болуп, бүгүнкү күндө көмүрдан чыкпай жатат, вагон жоктугунан, таш чыкпай жатат, темир чыкпай жатат, цемент чыкпай жатат. Экспорткачы. Мына эгерде ошолор баарды чыкканда бюджетке дагы көп кирешелер түшөт эле. Ушу эмне себептен ушу вагон бүгүнкүгө чейин келбей жатат? Ал тендер өткөндө дагы биз айтып чыккан эле ушул жердечи. Россиянын Урал вагон заводунан заводдук вагонго бир фирма катышса, ого бербестен ушу Казакстандын бир фирмага берип койшканда, бүгүнкүгө чейин мына вагон жок. Урматтуу Зиядин Исламович, Убакыт токтоп турула убакытты. Мына темир жолдун башчысы азыр жооп берет вагондор боюнча. Анан мен дагы бир нерсени толуктап коем да. Алло, сиз туура айтып атасыз. Апрелде биз тендер өткөргөнбүз. Анан кредит российский фонддон алганбыз, российский киргизский фонддон. Акчаны биз алдык октябрда. Октябрдын 6-сында бизде октябрга чейин независимый аудит текшерди, госзакупкалар текшерди, ошо менен 3-4 ай текшерилди да тендерлер. Анан сиз айтып атасыз Урал вагон завод деп. Урал вагон заводко биз бир нече жолу кайрылганбыз. Бүт заводторго СНГ боюнча пригласительный бергенбиз. Ката бул утуп алган болсо ЗИК-100, бул Казакстандын завод производитель да. Вагондор мен сизге айтам, алар сөз берген октябрдын аягында 50 вагон келет деп. Но мен кече сүйлөшкөм, алар айтты где-то 5-6-сында биринчи партиясы келет деп. Бизде бүт баары текшерилген. Урматтуу Зиядин Исламович, эми мен толуктап кетсем, ушу 1-2 совещание өткөрдүм темир жол боюнча. Себеби ал жерде дагы бир маселелер бар экен. Биринчи иретте биз мындай чечим кабыл алдык. Темир жолдо биз международный аудит өткөрүшүбүз керек деп. Жанагы биринчи 4 компаниянын бирөөсү өткөрүш керек деп ойлоп атам. Себеби ал жерде биз баарын карап чыгышыбыз керек. Кандай башкаруу болуп атат темир жолдо? Жанагы булар таап аткан акчалар кандай кетип атат? Тендердер кандай жарыяланып атат? Туура пайдаланып атабы акча каражаттар же туура эмеспи? Анан ошо жерде ишканада негизи канча адам иштейт? Ошол адам көпчүлүк кылбайбы деп бүт ошондой суроолорду коюп туруп аудитти өткөрөбүз. Аудит өткөндөн кийин анан баары билинет. Себеби мына темир жол менен биз азыр бир чоң көйгөй болуп атат. Булар бизге азыр дивидендтерди төлөй албай атат да. Себеби мына булар айтып атат, биз ошо бүгүнкү темир жолдун акыбалы начар болуп атат, шпалдарды сатып алып атабыз, рельстерди алып атабыз. Ошондуктан бизди азыр кыйнабай тургула деп суранып атат да. Ошондуктан мен дагы ачык айтайын, мен дагы бир аз шекшип турам деп дагы айткандан алысмын, бирок текшерип аудит өткөрүп алышыбыз керек да. Рахмат. Эми чындыгында темир жол бул аябай эле мына прибыльный ишкананын бири да, мисалга, туурабы? Эмне үчүн андай кылат? Мына бүгүнкү күндө мына Казакстанга дагы жол тосулуп турат. Эгерде вагон болсо, темир жол болсо өтө бермек деп. Өзбекстан менен алакалар оңдолуп атат. Тез аранын ичинде ушул жака көзөмөл жүргүзүп, ушун алып ишти жүргүзүш керек да. Зиядин Исламович, ошол аудит өткөндөн кийин баары көрүнөт. Баары ачыкка чыгат, мындай баары көрүнүп калат да. Ошондуктан бир аз күтө туралы. Экинчи суроо. Мына бюджетте сиздер мына дыйкандарга аз пайыздуу кредит беребиз деп туруп, бюджеттен 700 миллион сом акча каражатты субсидия берип атасыздар да. Бул ошол эле коммерциялык банктарды гале пайда кетип бартат, дыйкандарга эмес болуп атат да. Ушуга эгерде дыйкандарга силер башка жактан акча каражаттары табып берсеңер, ушул 700 миллион акча ушул бюджетке калмак да.
Токтоп туралы убакыт. Урматтуу Зиядин Исламович, биз сиз менен бул маселе боюнча сүйлөштүк элек. Мен сизге убада бергем. Биз дагы бир жолу изилдеп, тактап көрөлү деп. Азыр изилдеп атабыз. Сиз менен дагы сүйлөшүп, консультация өткөзөбүз. Рахмат. Муну айтканым себеби айттым го. Мына 3 жылдан бери мына 2 миллиард 100 миллион акча каражат жөнүнө кетип калды да бюджеттен. 2 миллиардка канча иштер бүтмөк эле, турабы? Зиядин Исламович, эми менин өзүмдүн жеке көз карашымды айтайын. Премьер-министр катары дагы биз азыр ошондой мекемелерди сөзсүз түрүндө поддержка кылышыбыз керек, колдошубуз керек. Колдобосок биз экспортко ушундай айыл чарба продукцияларын алып чыга албайбыз. Биз Кыргызстаныбызды өнүктүрөлү деп атабыз да. А өнүктүрүш үчүн биз экспортко чыгышыбыз керек. Экспортко чыгыш үчүн биз биздин ошо ишмерлерди колдошубуз керек. Ансыз иш болбойт да. Бюджет болсо башка жерден акча табылат, жана мультипликативный эффект деген бар. Ал келет сөзсүз.